Биякта деген связь болот, жалаң ылдыйкы Даринкада могу связь кармоого чейин эле рацияны коет. Хорошо, анда адам эмес, азыр дагы көбөйөт. 20-ны 22 деп кошуп канча болот? 22. Жердин уусун да билесиз, ар бир тааныш да сиздергечи. Буруп, кайсы жеринен түшүп, кайсы жакты караганга мүмкүнчүлүк болот, кайсы бет менен жүргөн ыңгайлуу, кайсы бет менен жүрсөң кооптуу, аны силерден может билишим мүмкүн. Мен ушунча баланын азыр ар бирине башымын жокмун, бирок бул жерде. Биринчи сиздердин коопсуздугуңуздар. Ушул коюлган максатты так аткарыш керек. Ошого ар бир качы бир адам кошула турган болбосун. Бул жерге жар да особенно кире алышпайт, настолько дрон менен киришкен. Кайга чейин келсең?